Баарыбыз тең тилегибиз, оюбуз, максатыбыз жакшы, бир: кыргыз мамлекетин өнүктүрүп, алдыга алып чыгыш, элибиздин жашоо турмушун оңдош. Бирок бир нерсе айткым келет: сүйлөгөн сөз менен кылган иш бир болуш керек. Мен мына президент болуп, маалымат абдан көп келет, мен байкап атам, сүйлөгөн менен кылган иштер кээде туура келбей, туш келбей атат. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу депутаттар, аппарат президенти отурат, сот бийлиги отурат, качан биз сүйлөгөн сөзүбүз менен кылган ишибиз бир болсо, ошондо мамлекет оңолот. Ушул жерде отургандардыкы биринчи өзүбүздөн тазалыкты, өзүбүздөн бүгүнкү коюп аткан талапты өзүбүздөн баштап аракет кылсак, биз тез эле өнүгөбүз. Биздин мамлекет өнүгө турган баардык шарт бар, бүт шарты бар. Бир гана атка минерлер биз оңолушубуз керек. Биринчи биз таза, ачык айкын болуп, чыныгы айтканыбызды жасасак, кылсак, биз өнүгөбүз. Мына стратегияга көп нерсе кирди, жакшы нерсе кирди. Андан кийин да көрдүңүздөр, 23кө чейин да азыр кабыл алынды. Бунун баары тең ишке аша турган стратегия, бул боло турган стратегия. Бирок баардык бийлик бутактардын, бүт катмардын биригип иштөөсү керек.